I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes. Кыргыз улуттук опера жана балет театрында опера ырчысы жана Кыргыз Республикасынын элдик артисти Кыдырбек Чодроновдун 100 жылдыгы белгиленип жатат. Пандемияга байланыштуу көптөн бери иштей элек театр бүгүн бизди музыка менен кубантып жатат. Агайдын баягы ушу биздин театрыбызда эмгеги абдан зор. Ушул театрдын пайдубалын түптөп кеткен биздин корифейлери агайыбыз болуп эсептелет. Анан агайдын ушул бүгүнкү концертте агайдын катышкан операларынан биз үзүндүлөрдү, арияларды аткардык. Агайдын «Манас» операсынан агай Манастын партиясын аткарган, «Токтогул» операсында Токтогулду. Ошол опералардан мына мен бүгүн Тотиянын ариясын ырдадым. Кудай буюрса, ошо жана пандемия бир топ бизге аябай залакасын тийгизди. Эми Кудайга шүгүр, мына бүгүн театрыбыздын ачылышы, ошо Кыдырбек аганын 100 жылдык мааракесинде концерт менен ачтык деп айтсак болот. Өмір деген өтпейтін сынақ, істер жетеді күнә да және сауап. Адам сынап жүргеніңді тастап, өзгерісті тек өзіңнен ғана баста. Биздин сүйүктүү агайыбыз Кыдырбек Чодроновдун, биз негизи кыргызда чоке деген абдан ушундай сыймыктуу атка конгон. Ошондуктан Кыдырбек агайыбыздын кызы келипкен экен, ошо кызын чакырып коюңуздар. Анара Кыдырбековна, өтүп берсеңиз. Келиңиздер, кол чабуулар менен тосуп алалычы. Келиңиз, эжеке. Папа мой действительно поистине народный, я уже говорила. Менин атам чындап эле элдик, анткени ал искусство үчүн күйүп, кыргыз спектакльдарын койгонго аракет кылчу. Ошентип «Аршын малалан», «Бойдоктор», «Аста секин кол уктоо» аттуу спектакльдарын койгон. Ошондой эле «Жаңыш байыш» спектаклин коем деп жетишпей калды. Таласта Манастын 1000 жылдыгы белгиленип жатканда каза болду. Атам Манастын образын эң биринчи болуп жараткан. Ошондуктан Аскар Акаев аны чакырып, Таластагы мааракенин башкаруусун тапшырган. Талас будете возглавлять. И вот папа пришел, он очень был, он вообще тепло относился к Акаеву. Ал күнгө бир күн эрте атам уктагандан кийин ойгонгон жок, ошентип көзүн жумду. 1000 жылдыкка барбай калганы таарынычтуу. И знаете, что было обидно? Мы все смертные, да? Когда-то приходится, кому-то раньше, кому-то позже. Но мне хотелось бы, чтобы вот обидно было, что он не поехал на это тысячелетие. Ичини сени жаздым, карегинен кагылып, эчең атты мен жаздым. Эй, Айнаш, о, Айнаш, Айнаш, оу, Айнаш! Тыныгуудан кийин өткөн концерт акыркы эмес, анткени 19-декабрда Артык Мырзабаевдин 90 жылдыгына арналган эскерүү кечеси өтөт. Сиздер дагы ушул жерге келип, классикалык музыка менен ырахат алып кетсеңиздер болот.